Армаңыздар дагы бир жолу кутмандуу таң, урматтуу телекөрүүчүлөр. Мынакей биринчи саатыбызды аяктап, экинчи саатыбызга кайрадан киришип алдык. Өзүңүздөр алдыда жагымдуу бир апабыздын жакшы ырына күбө болдуңуздар, Азыр эле сен билдирип калбадың, ошол жөнүндө айтсаң. Тиги апабыз делем көп жашасын, бир топ жашка келип калган апа да. Ушул апам деле карьерасы менен күрөшүшүп. Баягы бул пирамида концерт коюп, антип минткенге чейин пирамидада иштечимин, анан көргөндөр азыр минтип атат болуш керек багыт мени. Жанагы жазында каардын алдында калып, анан эми кышында каардын алдында калып, анан жазында чыккан бөтөлкөдөй болуп. Кайра чыкты деппи? Бөтөлкөдөй болоп көрүнүп калды. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бизге СМС жазып туруңуздар. Элдин ой пикири менен Пирамида телеканалын көрүүчүлөрү абдан көп болчу. СМСтер вакыт аз келип атат чынында, Аз келип атат. 700 азыркыда келип калышы мүмкүн. 7000, 8000 СМС келчүлөр. Номерди кайталап өтөлү. 0552 45 46 83. Ой пикирлериңиздерди жазыңыздар. Биз вакыт экөөбүз барким тарыхчыларды алып чыгышыбыз керекпи? Улакчыларды алып чыгышыбыз керекпи? Сиз кандай артистти каалайсыз? Ошо жөнүндө жазыңыздар, анан актерлор пока эз алып турат орозодо. Чындыгында урматтуу телекөрүүчүлөр, СМС калтырыңыздар, бирок бизде чындыгында СМС жазгандар көп. Сен айткандай 7000, 8000ге жетпеди дагы. 1000дин ар жак бер жагында, бирок анын баарын окуп үлгүрө албайт экенбиз. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, эффект берет да. Куудулдук өнөр деп атабыз. Куудулдук өнөр баягы эл ичинде сейрек кездешкен таланттуу адамдар гана куудул болот экен. Анын ичинде мынакей сен бүгүн келип, ушундай куудулдук сөздөрүң менен бир жакшы өзүңдүн азил тамашаларың менен бизди күлдүрүп жатпайсыңбы? Анан азыркы келген конокту дагы бир Нуркат жакшылап бир тааныштырып көрбөйлүбү? Ооба. Эми байке бизди көргүлө. Бери караңыздар деп. Телекөрүүчүлөр ушундай болуп калды. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, дагы бир кыргыздын мыкты куудулу, Раматылык Кыргыз Республикасынын маданиятын эмгек сиңиришмер Рахман Разыков деген киши болгон. Ал киши тарыхта кыйын киши деп айтылат. Ошол кишинин шакирти. Ал киши Бешилик деген топ түзгөн, Беш айры деген топ түзгөн, Беш тапан деген, Беш абышка беш кемпир деген. Анан ошонун ичинен Беш айры деген тобунун эң мыкты куудул ырчысы Ысык көлдүн кулуну, бирок кыргызга кызмат кылат. Насият деген куудул келип атат. Ассаламу алейкум. Насият куудул. Орозо кабыл болсун. Кандай жакшы келип алдыңар. Жолдун тыгынына карабай таң эрте уйкудан туруу канчалык деңгээлде кыйынчылык жаратты? Сон. Эми баары эле бир жакка барсаң, кандай келип алдыңыз дейт го. Мындай келдим. Шундай кел. Эфирлерге барып калсаң же бир жакка, эми баарыбыз эле шаардабыз деп бишкекте сана. Кандай келип алдыңыз, анан перевал жокпу экен дегенде эле айтат да, каар барбы дегенде эле. Жакшы, Кудайга шүгүр. Баягы кыргыздын төл сөзү болуп калганда, жакшы келип алдыңбы, аман эден жетип алдыңбы, кыйналган жоксуңбу депчи. Ошол эле убакта биз эфирге чакырганда кыйналып келе албай калгандар да болуп атпайбы? Ошол себептен сурап атабыз. Эми кел кыргыз эли менен учурашалык. Рахмат силерге дагы ушундай таңкы тамашага чакырып койгонуңарга. Негизи маанайды эртең менен кандай негизи күлүп, кайсы настроениең болсоң, ошо настроениең өтөт дейт. Кудай бүгүн силердин жардамыңар менен жакшы настроение менен болобуз го. Давай суроолоруңарды ырыткыла. Могу каяктан чыккан куудул дейт го бир. Эми насият өзү негизи вакыт баягы сен өнөрлүү жерденсиң го. Насияттын юморлору, сатирлар мунуку башката жанрда да. Жана акындар деле ар башка болот го, алып баруучулар деле ар башка болот. Бирок экөөбүз алып баруучу болбосо керек. Насият, бир анекдот айтчы. Күлөлүчү. Жакшы бир тамаша кылалы насият. Бир анекдоттан сөздүн кебин улайлы. Кайсы анекдотту айтып берейин? Эмне тууралуу айтып берейин? Өзүң бир дежурный айтып жүргөн бир анекдотторуңан айтчы бирде. Дежурный анекдот. Жаш куудулдардан эң биринчи ушул эле концерт коюп жүрөрчү илгери. Калганыбыз коючу эмеспиз. Бул коюп жүрөрчү, эл келеби, келбейби. 3 киши, 10 киши ошол эле даңгылдатып концерт коюбөрчү. Катуу гастролдодук. Ооба. Бир анекдот айтып бер, биз тамаша кылалы насият. Баягы тойлордо жүрбөйбүзбү азыр көбүнчөсү чаган. Бирөө бурчта туруп алып,
кыздын узатып атат, анан атасы ыйлап атыптыр да, аябай кайгырып ыйлап атса, жанына кыздын атасынын иниси келип, эмне ыйлап атасың десе, кантип ыйлабайсың, монтип кызың кетип атса десе, ыйлабай жөн турчу, кетпей калса мындан дагы тура кетип кетип калган жакшы деп кетип калганда сүйүнсөң деп коет. Чындыгында мындай азыр Нурхат экөөңөр баягы кесиптешсиңер, чогуу иштеп жүрөсүңөр, бир сахнада керек болсо бир сатираны чогуу аткарган убактар болот. Анан Нурхат, мен ушу угуп калчумда, ушул эле Улуу Муундагы Абдылда Иманкулов, Жолзо Рахман Разыков, Борончу. Булар ошол бир сценарий боюнча даярданат да, программа боюнча. Дегенде эле тигил жакка барганда унутуп калабы же атайын кыйчалыштырып башка жакка бурган күндөр да болот экен да. Анан эми сен баягы насыяттын сырын жакшы билесиң, бир башка жакка буйташтырып көрбөйлү, кандай дейсиң? Бул насыяттын стили ушундай стиль да, бир темпте. Бул эл катуу кол чабып атсачы, бул толкунданып да кетпейт. Эл жок болсо деле ошо насыят. Болсо деле ошо насыят. Мунун бул бир стилде да, бул ойнобойт мындай. Мен ошосун аябай таң калам. Оңой менен ачуубуз да келбейт, сөз көтөрөт. Мисалы, муну сен ар кандай приколдой берсең деле тарынбайт. Калган ошол. Бирөөбүздүн приколдору да ачуу тиет. Анан Борончу Кудайбергенов кийин күндөрү Борончу Кудайбергеновго эң көп жардам кылган ушу насыят болду. Азыр мына мыскыл тамашаны Борончу Кудайбергеновдун оң колу болуп өткөрүп атат. Насыяттын анекдоттору күчтүү. Азыр атпай атпай, жаңы кыз деп атпайсыңбы? Ошо жөнүндө сүйлөшөлү. Негизи үчөөбүз тең эркекпиз го. Бирок эркек балага караганда кыз баланы байкасаңар, мындай сүйкүмдүү болот. 4 жаштагы деле кыз сүйлөшүп отурсаң жаныңа келип кой отуруп алат го. 4 жаштагы баланы келип отурганын элестетсеңер. Анан кыз бала ата-энеси коркуп дүйнөнүн өтүп кетсе дагы мындай тополоң кылып ыйлайт. Мындай бакырып, жарыс салып, жер тепкилеп. А эркек баланын ыйлап атканын, күлүп атканын билинбейт. Ыйлап күлүп атканын билинбейт. Мына боз бирөө келсе деп калат. Анан бир эркек бала аябай ыйлайт эмиш атасына. Атам, элдин баары шоо болуп, айылдын баары дүрүлдөп, атасын аябай жакшы көрөт экен деп. Анан бир чоңго келип сураган го, "Эмне атаңды аябай жакшы көрөсүңбү?" Десе, "Жок, акчасын кайка катканын айтпай кетти" дейт. Жакшы, баягы күлкү, канчалык күлкү деп бул жашты өмүрдү узартат экен да. Эми силердин жашооңор ушул да. Эми барган жериңер күлкү, жүргөн жериңер күлкү, ошол эле убакта мындай кайгырып жүргөн дагы убактар болобу насыят? Эми адам болгондон кийин, конечно, кайгырасың. Бул эми күлкү деген бул баягы куудулчулук, эми мындай бирөөнү күлдүрүш кыйын негизичи. Баягы сен айтып атпайсың, бирөөнү күлдүрсөң, өмүрүң 10 мүнөткө узарышы мүмкүн депчи. Бул смотря сен кимди күлдүрөсүң. Туура эмес кишини күлдүрүп алсаң 10 мүнөт кыскарып кетиши мүмкүн. Менимче, ошон үчүн туура кишини этияттап күлдүрбөсөң, анан өмүрүн узартам деп, анан өзүң өмүрүң кыскарып кетиши мүмкүн да. Ошол эле убакта концерт деп атат, Нурхат айткандай, гастролдордо көп жүрөсүңөр, концерттерде. Чындыгында бир жерге барганда баягы тамашаң, ошол сатира, ошол куудул өтпөй да калыш болуш керек, калат болуш керек ошол. Негизи өтпөй калганы кандай? Эми биздики азыркы мисалы биздики көбүнчөсү эле улуу муундар көрөт чын эле. Орто муун, улуу муун өзүбүздөн тең, андан өйдө. Анан биздики могу эмелерге койгондо баягы жаш балдар көп келип калат го. Мисалы биз концерттерди алып барып дагы жүрүп атпайбыз. Мисалы көп ырчылардын концерттерин алып барабыз ар жак бер жаккачы. Анан ар кайсы ырчынын поклонниги ар кандай болот экен. Мисалы Алмаз Шадаевдики өзүнчө, Нурлан Насиптики өзүнчө болот дегендей. Бир ошондой жашыраак ырчы менен бара алсаң, анын поклонниктери жалаң школьниктер да. Аны күлдүрө албайсың чын эле. Эмне деп күлдүрөсүң аны? Эмне деп айтасың? Анын концерти эмемел өтүп кетет тиги. Алмаз Шадаевдин концертин Ошто бир 4 күн, 5 күн алып барып калдым анан. Алай жакка барсак 7-класска чейин келди да. Улумун жок. Улумун жок. Бир 3-4 эле киши отурат. Ошондо концерти кичинекей балдар келип катты эле бере берет го. Асел плюс Бакыт, Манас плюс Айжамал, ошо менен эле бүттү концерт. Манас плюс Айжамал сен ха-ха-ха деп залдым.
каткырап. Себеп дегенде айтты тайт, манас мен айжамак. Айсулуу плюс бакча жасаң, ва-ха-ха, ошо менен эле концерт бүтөт да. Тура эле азыр эми жашоо ушундай болуп калбадыбы? Адамдын башында түйшүк көп, кымбатчылык, аны менен катар эле кредит деген бир бала бар эмеспи? Анан ошо кудулдар ошо кредит боюнча да жакшы сатираланган бар болуш керек Нурхат, а? Ооба, бияктан сурачу. Мен эле сурайсың да, де? Бияктан сура, мен запаста сактап турмун. Неме, дагы эле кайра тойго өтүп кетебиз. Бир 80-деги аксакал кредит алганы банкка барыптыр да. Банкка барса, банктагы таң калып сураптыр, ай, өзүңүз жашыңыз 80 экен. Эртең кредит алып алсаңыз, анан бул сиз бул дүйнөдөн гарантия жок, өтүп кетсеңиз, анан кредитти ким төлөйт? Десе, ким төлөмөй эле, Кудам төлөйт дептир да. Айланайын, Кудаңыз эмнеге төлөмөй эле кредитти сиз алып атасыз десе. Эми Куда деген 1000 жылдык шашпа, жатып алып төлөй берет деп коет дейт. Ансандай. Биз башында биздин бүгүнкү мейманыбыздын каяктан келгенин, дагы бир жолу тактабай калганыбыз үчүн жалпы көрүүчүлөрдөн кечирим сурайбыз. Себеп дегенде бизге SMS жазып атышат. Кутман таң пирамиданын алып баруучулары мен жаңы кошулдум дейт. Конооңар кайсыл жердин кулуну, таржымалын толук айтып кеткилечи дейт. Биз айтпай эле сиз өзүңүз айтыңыз, кай жердин кулуну, кайтта чоңоюп өстүңүз? Мен Ысык көл областына караштуу Каракол шаарында төрөлгөм, ошол жерде өскөм. Ошол жерде жашайм, ата-энем ошол жерде турат. Мен Ысык көлдөн болом негизи. Анан 9-класста ошол жерден бүттүм. Негизи 9га чейин окугам. Андан кийин Рахман агай, Рахман Разыков раматлык агайым 9-класста мен как раз бүткөндө тиги 5-лик анда аябай катуу чыгып аткан тынарлар, Рысбек Байкелер, Санжар. Ошолор концерт коюп келип калып анан мен дагы чын сахнага чыккым келчү анан. Ар кандай вариант ырдап чыксам деле боло бермек, мага төкмакым болуп деле чыга бермек. Короче, главное сахнага чыгып кетиш керек да. Анан ошо баягы маңдайыма Рахман агай келип калып анан ошо менен Ошко кеткем 9-класста бүткөндө. Анан Ошто агай менен 5 жыл жүрүп келдим. 5 жыл жүрдүм, окудум, чокудум. Ошто? Үйрөндүм, Ошто. Беш айры деген группасында иштедим, ошо 5 жыл, 6 жылга жакын иштедим. Ошол Рахман агай эми чын эле баягы ал эми кыйын киши болгон да. Анын көп окуучулары бар. Анан агайдын чын-чынына келгенде могу таанылган окуучуларынан дагы таанылбаган окуучулар көп. Келатып искусствону таштап кеткен окуучулар көп. Эми көп да чын эле. Жашоо шартка байланыштуу. Жашоо шартка байланыштуу. Анан ошондой агайдын жардамы менен ошондон бери чыгармачылыкта жүрөм. 9-класста бүткөндөн кийин ошондо баштагам. Ошондон бери эле мына азыркыга чейин иштеп атам, жүрөм, бирок баягы бак ачылат го бир күнү. Ошого чейин дагы убакыт бар, 20 жылдай болуп кетти уже. Эмне кылсам деп ойлонуп атам. Караколдо өстүң да сен, шаарда Караколдо өстүң. Ооба. Билесиз да, Көлдө. Эме концертте бир 2 ай кечке чыгып сигарет чегип турат экен да. Анан тибайкен жана өзү кайерден болосуң десе. Жалоаттан деп. Концертке келдиң эле, ооба. Өзүң кайерден болосуң десе, Көлдөн десе, жалоаттык байке сигарет ыргытып жүрүп. Сеникин эле чегелчи дейтимиш. Азыр данный время. Ошондо жонунан алганда 20 жыл ушу сахнада жүрүп койдуң. 20 жылга жакын болуп кетти го. Жакындап калды. Жакындап калды. Жакшы. Эми баягыл ак эмгектин үзүрүн баягыл кыла берсең бир күнү өзүнүн жемишин берет да. Эң башкысы мына ошо кыргыз элин күлдүрүп, ошол жакта бир тамашаңды тартуулап, өзүң айткандай тойлордобу, концерттердеби, бир жакшылыктардабы, же ушундай бир эфирлерде күлдүрүп туруш деле бул ар бир адамдын жөндөмү эмес, ар бир адам. Мен деле кудул болгум келет, мисалчы. Бирок ал талант бизде жок. Ошондуктан 20 жыл болсо дагы эми бул чыгармачылыктын учу жок экен го. Мына улуу биздин муундар 87-90го чыкса дагы азыр театрларда эмгектенип, талыкпай эмгектенип жүргөн биздин ага эжелерибиз бар, а? Şu bul 5 ayrı degen buların toğu tüzülgönçü. Buların aldığını 40'a şaşı ötü ketti buların aldı. Kanök Mambet, Bağdarbek Abdurazakov. Bu aksakalları bular bu 5 ayrı degen. Adamlar çok işte kalgan. Ova. Jo, alar. Uşlar bir komandada
мисалы бешиликте деле 20 бала иштеген да, ичинен 4-5 чыгып кетти. Буларда деле 20 бала иштеген да. Ошондой болгон биздин аксакалдар ошо Каныбек, Мамбет, Булар фамилияларын унутуп калган бири-бирин була. Багдарбек Абдыразаков ушулар болчу да. Анан кийин алардан кийин бизди түзгөн да. Чындыгында ошол Рахман Разыков агай жакшы бир кыргызга жакшы бир көчтү. Түзөт өркөтпөдү. Ошол эле убакта биз угуп калганыбыз бар. Рахман Разыков сценарий жазчы, ошол концерттерге ушундай жаштарды алып чыкчы деп. Эми азыр баягы жетекчиңер өтүп кетти бул дүйнөдөн. Анан сценарий жаатында кыйналып калган жоксуңарбы? Ким жазып атат ушул боюнча? Баягы эме деген сөз бар го. Атаң өлсө өлсүн, атаңды көргөн өлбөсүн деп. Рахман атабыздын аркасында дагы баягы Абдулда, Тынар, Борончу дегендер бар да. Алардын бир поколениясы, мындайча айтканда баягы биз жаш болсок, алар болсо чогуу жүргөн, биргелешкен. Мисалы агай басып туруп жүрүп эле, мисалы Абдулла, Борончу акелерге мисалы изин көрсөтүп кеткен да. Ошол көрсөтүп кеткен изди мисалы агай өзү бар да, мисалы баягы башкалар көрсөтө албайт да. Өтүп кеткенден анан баягы агайыбыз ушунчу болчу деп анан ошол жолду дальше улап кетет да. Анысыкандай азыр аксакал болуп көрүп атсаңар керек, Мыскыл тамашада Борончу эке баарыбыздын башыбызды бириктирип, кудулдар чачырап кетпесин. Эми Рахман агай өтүп кетти. Ошол негизи Рахман агай бириктирип турчу да. Ар кандай проектлерди уюштуруп, ар бир айдын 6-сы дагы бирдекелерди уюштуруп, кудулдардын башын бириктирип турчу да. Биз болсо мисалы жана чоң кудулдар Кубик, мисалы Борончу экелер чоң проектте иштеп жүргөндө, биз за кулисам кофесин ташып, өзүбүз деле сахнага чыгып жүргөнбүз баягы. Бирок аларда кызматта болчубуз дайымачы. Кофесин алып келип берип, суусун алып келип берип, разделкадан сумкасын алып келип берип, ар кандай немелерде болчубуз да. Кызматтарда болчубуз. Анан ошондо бири-биринин ордун басып кете берет экен, мисалчы. Мен кетсем Нурхат калат, Нурхат кетсем мен калам дегендей да. 2022-жыл Нурхат кудулдарга бир жакшы ийгиликтүү жыл болуп башталып атат да. Себеп дегенде бардыңар бир катар концерт коюп чыктыңар. Мына жакында дагы Жакут Сыдыков агайыбыздын концерти болот деп угуп калдык. Анан ошол сценарийни өзүң да жазып каласың кес-кесте, мына өзүң. Мына кече жакында эле Мыскыл тамашада мына ошол биздин урматтуу телегөрүүчүлөр, биздин ошол бүгүнкү коногубуз Насихаттын бир жакшы сатирасын көрдүк, Ошол жерде бардык кыргыз журтчулугу дагы ошол көгүлтүр экран аркылуу сенин өнөрүңдү көрдү. Ошол жөнүндө айтып баратып эле ошол сатираны бир укпайлыбы? Бир күлүп албайлыбы? Баягы бизде азыр ал негизги сатиранын өзөгү кыргыз тил жөнүндө да. Кыргыз тил жөнүндө. Анан баягы кыргыз болгондон кийин кыргыз тил тагыраак сүйлөсөк депчи. Эң негизгиси. Ал жерде баягы мисалы отурган жерде эле орусча аралаштырабыз да. Ошол жөнүндө жазылган нерсе. Мисалы биз кыргызча сүйлөсөк, чота последнее время орусчаны постоянно кошо турган болуп калдык сөздүн ортосуна. Например, сүйлөп баштаганда эле учурашканда привет дейбиз, дальше айтпай эле коеюн. Уже походу кетип баратат да, уже көрдүңбү ушундай да. Анан кийин отуруп анан прикол кылып, анан эмне кылсам деп отуруп, эмеден интернеттен көрүп калдым да. Бир баягы идеяны бир жерлерден аласың да. Ошо бирөөнүн атын бирөө орусча кылып которуп айткан экен. Бирөө эки эле атпы ушундай. Кыргыз атты орусча которуп. Кыргыз атты эки атты айткан экен. Анан ошондон идея келип кетип, анан мен бир 10 чакты атты которуп көрөйүнчү деп анан котордум да. Болот бекен деп анан которсом жакшы чота. Анан сайттардан да жазып атышат, мен атым которуп бербейсиңби орусча, меникин которуп бербейсиңби деп СМСтер келип калат. Мисалы Борончу экенин эме деп котордум. Нелётная погода. Борон чапкан. Жаркын ай светильник. Салкын ай холодильник. Аязбек морозильник. Кайнарбек кипятильник. Ушундай сыяктуу да. Ошо Жайна деген атты да которуп койчу. Жайна деген эме кичине эмерек болуп калат, уятыраак болуп калат да. Жайна гүл дегенчи. Жайна деген эме мындай, жайна деген
Много, да? Много, очень много. Жайнап туруш керек тайыма. Нурхаттын аты которулса болобу? Нурхаттыкы. Жайнагүл болсо эми очень много цветок. Очень много цветок. Нурхаттын атын бир которуп көрбөйлү. Нурхаттыкын эме да. Лучше хат. Каршы, мынакей ошол чыгармачылыкта үзүрлүү эмгектердин артында ушундай ийгиликтерге жетүү ар бир адамдын колунан келет. Өзүнүн баягы акыл эси жетип тургандан кийин ошол эле анын ичинде өтө сейрек кездешкен ушу кудулдар да. Кудулдар азыр мына билебиз, көп кудул агаларыбыз ошол эле Тынар, Рысбек, Санжар, Абдылда, Борончу буйрса эми ошолордун деңгээлине да силер дагы жетет деген толук ишеничтер бар. Буйрса өзүң айткандай, могу кудулдарга 2022 жылында жакшы жол ачылды. Себеби КТРден мыскыл тамаша, мурдагы илгерки эскирип калган мыскыл тамаша азыр жаңыча вариант менен, мисалы аякта деген чыга, мисалы экранга чыгыш деле өзү кыйын, өзүң билесиң да. Анан бул биздики ырчыларда эмес экен да. Ырчылар деген хочешь не хочешь баягы экранга чыгыш үчүн Тала түзгө барып, Тоо ташты карап бир жакшы клип тартат дагы, телевидениега келет дагы, если ошол жерге жарай турган болсо, экрандан хочешь не хочешь анын кебетеси кете берет экен да. А биз экранга чыгыш үчүн обязательно бир концерттерге катышып, же болбосо бир маракелерге катышканда эле мындай эметип калбасак, попадать этип калбасак, экранга биз көп чыкпайбыз да. Мисалы. А концерттен көрсөт, ар бир концерттер, көп эле концерттерге катышып жүрөбүз. Элдер кол чаап, ай молодец дейт таңанан. Баягы учурашканга келгенде, эмне сен телевизорго чыкпайсың деп сурайт да. Ошонун эмеси ушул да. Анан азыр болсо могу Кудайым буйрса мына мыскыл тамаша ай сайын башталды. Ошого жараша бизге дагы дем күч болду. Мурда болсо баягы кичине иштеп коюп, анан баары чыкпагандан, баягы экранга чыкпагандайын деп жүрө берип, бир күнү илхам келип даярданат, анан кайра жүрүп, анан ошо менен чыкпагандайын илхам кетип калат экен. А могу бир ай сайын бизге эме берип койду да. Мотивация берип койду, анан план берип койду, жасагыла депчи. Ошого жараша уже азыр жатып, иштеп кадимкидей уже баягы бизге дагы дем күч болуп баштады. Кадимкидей изденип баштадык, баягы неме калса депчи. Анан бир гана жер, мисалы кээ бир сатираларыбыз даяр эмес. Даяр сатираң дагы бышпай калган учурлар болуп калып атат да. Ошон үчүн баягы кээде мыскыл тамашадан кичине слабыраак болуп калганды дагы эл кичине эметип койсо түшүнүп коюш керек да. Эң негизгиси маани берип атасыңар. Маани бербей койгон жаман. Адам адамга маани бербей калат. Азыр негизи телевидениега деле маани бербей калды. Мына кийимге, сөзгө маани берип туруш керек. Мо карантин болду го өткөн жылы. Ошондо бир жигит 6 ай аялына маани бербей койгон экен, аял семирип кетиптир, лак кыйып. Токол алам дептир. Токол алам деген экен, баягы ошо аялы жеңем чуркап, фитнеске барып, арыктап, бассейнге сүзүп, суп-сулуу болуп, сулуулук салонго барып, ошондон ары күйөөгө тийип кетти. Анда да маани бербей койот да. Маани берип койгон кез. Мына азыр эми оорудан сакайдык деп турабыз буюрса. Турабы? Маска тагуу закон жокко чыкты, мына оорудан азга. Маскачан учурларда элди жаман кыйнады ушу маска. Бир кичинекей бала сурайт имиш: "Апа, мен атам ким?" деп. Сиз апасы: "Балам, билбейм атаң. Сен төрөлгөн жылы карантин болчу, атаң маскачан жүргөн. Атаң жарым өңүнөн эле тааныйм" деп коет. Маска чыкканы келиндерге жакшы болду дегендей. Чай куюп атканда келиндер жакшы болду, масканы таанып аласың дагы. Жакпаган кишиң болсо тилиң сунуп турасың, масканын ичинен көрүнбөйт дегендей. Эч ким байкабайт да? Эч ким байкабайт. Анан мына азыр өкмөт ишинде иштегендердин айлыктары көбөйүп атат. Мынакей Кудайга шүгүрүбүз. Азыр элдин баары өкмөт ишинде иштегиши келип калды. Анан дагы бир жаңылык насаат. Кече күнү ушул кудулдар талкууга түштү. Кудулдар театр деп ачылайын деп атат дейт. Ушу жөнүндө сүйлөп берчи. Жок, тура эле Нурхатына кече жакында эле Манас театры ачылбадыбы? Анан ушул сөзү да биз угуп калганыбыз бар да. Ушундай театрлар ачылып атат. Неге кудулдардын театры ачылбайт? Буга ким күнөөлүү? Же ошол бир кудулдар өздөрү бир мындай чыгынбай атабы деген? Жок. Анын себебин мен айтып коет элем, менен алып баруу үчүн болбойт да. Чындыкка чыдабайт эч ким. Ооба да, чындыкка чыдабайт. Эми жакында
кудулдарга жакшы эле көңүл бөлүнүп баштады окшойт. Жакында театр ачылат деп атат. Театрга кирип иштейт экенбиз, зарплата алат экенбиз, эл катары. Зарплатасын ойлоп жүрөт. Айлык көбөйдү, Зарплатасы. Зарплатты элестетип, качан көбөйөт деп сүйлөшүп калат экенбиз. Биз дагы эртең менен туруп таң атпай саат 9-да барып, түштө обед кылып өзүбүздүн акчабызга кечине 4-тө үйгө кетет экенбиз, кадимкидей. Анан случайно кудулардын театрын укпай койсок, жумушта кетет экенбиз. Биз деле ошентип иштегибиз келет чын эле. Биз деле ошентип иштегибиз келет, биз деле сагындык. Анан Кудайым буйрса, театр ачылып калса, жакшы, дагы бир стимул болот. Мамлекетке рахмат ушундай кудулдарга көңүл бөлүп ушундай бир жакшы маани берип атканда. Ошол театрдын ачылып калганы да кудулдардын башын бириктирип, ал жерде бир даярдык көрүп, репетиция да болот. Абдан сон болмок экен силерге. Анан өзүң айткандай кечинде жумуштан чыгып алып, сумкаңды, папкаңды көтөрүп алып, Обедте чыгып, обедтен театрдын эшигин алына туруп, сигарет чегип. Кудулдук жаатында дипломдун деле кереги жок экен да. Себептен биздин улуу муунда аксакалдар ошол Бекназар Кудул, Асанкул, алар оккандыр эми. Андан улуу муундагы адамдар диплому жок эле ошол көчөдө кетип атып эле элди күлдүрүп, көчөдө басып баратып эле элди концертке чакырган күндөр болгон да. Чындыгында силердин деле дипломуңардын ал жерде бир кажети. Диплому бар киши күлдүрө албай да калышы мүмкүн, туурабы? Негизи сенде диплом деле жок болуш керек деп бербейсиңби? Менде вообще деле диплом жок негизи. Бирок иштейм деген ой бар. Паспортуң барбы? Паспорт бар, право бар. Эки эле документ. 3 метрика бар. Болот, паспорт метрика бар. Даже жанагы мектепти бүткөн эме жоголуп кетти болуш керек менде даже. Аттестат. Анан жана мондай кичинекей сүрөттөр болчу эле го, жана документтерге чапталган. Ошондойлор вообще жок менде. Вообще түшүп көргөн эмесмин андайгачы. Тигил ошол эле убакта баягы 9-ду бүтүп, шаарга келип, анан Рахман Разыковго жолугуп, Ошко кеттим. Ошто эмнеде окудуң? Караколдон кеткем. Караколдон прямой кеткем Ошко. Ысык-көлдөн Ошко кетип алып. Потому что алар концерт, драм театрга концерт коюп, концерт коюшуп, анан мен барып ошондо эми 9-класс болсом, мен кичинекей кезде ыр жазчумун. Азыр деле жазам мындай, анда-санда жазып калам. Текст жазам да негизи, в основном. Анан пародия жазам. Бирдекелер жазам, күлкүмүштүү бирдекелер кээде илхам келген жазып калам. Ал ошондон драм театрдан Рахман агайды разделкада отуруп турган барып тыкылдатып эле. Агай, мен ыр жазам, сизге ыр окуп берейин. Деп эле кирип анан эсимде жок, көп болуп кетти. Анан ошондо бир жакшы бир күлкүмүштүү ыр окуп бергем. Ошондо агай күлүп, "Ой, сенден болушуң керек экен" деп анан кетесиң деп. Агай агайдын чын эле мындай эмеси эскерип калып, ушунчалык бир пейли бир океан болчу да. Эми баягы сен 9-класс жаңы эле бүткөн турбайсыңбы? Дальше окуң эмне болот? 11-ди бүтөйүн деген оюң барбы? Пландарың эмне деген да суроо болгон жок да. Сен жакшы турбайсың, кеттик Ошко деди го. Хоп дедим, тетрадь ручканы алдым. 5-ликтин автобусуна отурдум дагы, ошо 5-ликтерин концерт коюп бүткөндөн кийин Ошко сразу кеткенбиз. Талант Анарбаев бар болчу, Рыспек Жантөрөев, Тынар Курбаналиев. Ошолор менен кеткем Ошко. Алмаз. Бул жакта бир СМС келип, Нурхат сага экен. Нурхат Бакыт, саламатсыздарбы? Нурхат Пирамидага келишиң менен ийгилик каалайм, баарыңарга чоң салам. Кудул байке ким эле жаңы эле көрүп жатам. Эжең Айнура дейт. Аттарды урушча отуруп турбайбы дейт. Кудул байкени дагы бир жолу айтып коелу, себептен биздин эфирге жаңы кошулуп жаткандар бар. Бүгүн эзалуу күн, уктап жаткандар бар. Биздин кыргыз сатирасына, кыргыз сахнасына десек болот, өзүнүн салымын кошуп жүргөн Кудул, өзү айтканда 20 жылдан бери ошол элди күлдүрүп келе жаткан көлдүн кулуну Насият деген жигит бүгүн сиздерге өзүнүн чыгармачылыгында болгон, өзүнүн баягы жашоосун, өзүнүн келечеги жөнүндө сүйлөшүп жатабыз. Ошол эле убакта дагы бир суроо берейин. Жана айтып атпаймынбы, телеге чыкпай калып атабыз. Анан эми азыр блогерлердин заманы, TikToктун заманы. Ошол кудулдар деле мындай чакан-чакан кылып TikTokко тартып, Instagramга жүктөп, ушунча болобу? Чыкпай калып атабыз дей бербей, крышага чыгып кетти. Жок, антсең болот. Болот, Бирок неме да? Андай болгондо, мисалы TikTok жанагы эмеге тартып жүрүшпөйбү?
приколдорду тартып жүрүшөт го. Анда сени сахнадан катары эсептей калат а. Элчи. Блогер болуп каласың анда. Сахнада жүргөн катары эсептей калат. Сен баягы моон тарткан дей берет да. Ошондой эмеси бар экен. А бирок билбейм эми алардын блогерлердин өзүнүн эмеси жашоосу болсо керек. Мисалы мага көп деле эме боло бербейт андай нерсе. Кызыкпайсың. Даже эме жанагы ошо блогерлерде го видео тартып жүргөн кызга эме тартып жүргөн балдар, кыздар деле чалып калат. Байке тартылып бербейсизби, минтип коебуз, анан кирип барам, минтип коебуз, анан тиги бара турам, минтип коебуз, анан эме вообще бирөөнө да тартылган жокмун. Мага эме жакпаса керек даже. Анан бир Кайрат Кыргыз деген байкебиз бир кино тартабыз деп бир эмелер болуп, бирөөлөр аркылуу бир жерге барып каласың го. Бир киного катыш деп эметти, анан бирок чын өзүм да корктум, баягы касап чымчык сойсо да касап сойсун дегендей актерлор ойносун деп мен барган жокмун эле киного дагычы. Анан колдон келген нерсени кылбасаң, баарын эле тырмыш берсең болбой калат го. Ата мисал айтып атпаймынбы, азыр мен мисалы текст жазам, анан Нурхат билет го. Серьезныйлар деле жазам, мындайлар деле жазам, бирок акындардын арасына аралашпайм. Мен акынмын, мен ыр жазам да аралашпайм, аяка барбайм да. Баягы башында Аяка өзү деле кошпой, сен алат. Анан Акындар апасынан калат. анан Кошулбады. актер болуш тем более коркунучтуу болуп калды анан. Бул насихаттын стили башка удулда, бул интермедиа ойнобойт, анан бул сахнадан бул совсем башка уду. Ар биринин өзүнүн стили бар дегендейчи. Бул насихаттын өзүнүн стили бар. Анан мына өзү дагы Көлдүн жигитине окшош. Азыр мына булаттай боло туруп атат, түз отур деп айта албайм. Көлдүк туура түшүнүп атабыз. Азыр көлдүктөрдүн баары ушинтип жүрүп калды кийинки күндөрү. Туура түшүнүп атам. Насихат сага мисалы чыгармачылык сатира ээргүүлөрдү каалайбыз. Бакыт бир клип көрүп, насихаттын оюн топтоп, анан насихатка бир жакшы сатираларды айттыралыбы? Кайрабы? Ооба. Ана чындыгында клип деп калдык, ыр деп калдык. Бүгүн эзалы күндө күлкү менен ырды аралаштырып коелу, кандай дейсиң, а? Баягы куйрук боор кылып. Бир ызык тамак, бир суюк тамак дегендей да. Ошондуктан урматтуу телекөрүүчүлөр, анда биз сиздердин көңүлүңүздөрдү, сиздердин назарыңыздарды бир жакшы чыгармага кезекти берелик. Анан кайрадан биз маегибизди улантып, дагы алдыда сиздерди көңүлүңүздөрдү жакшы бир көтөргөнгө аракет кылабыз. Ардактуу телекөрүүчүлөр, мынакей Керим Турапов агайыбыздын жакшы бир ата журт жөнүндө, айыл жөнүндө жакшы чыгармасын уктук. Негизи эле шаарда жашаган жалпы биздин жаштар, аксакалдар негизинде айылды жакшы көрөт, айылдын таза абазы, азыркы убакта мынакей айылда жер айдоо, баягы малдар төлдөп турган убагы, сүт, айран бардыгы болуп турган убагы. Кандай дейсиз? Азыр эң туура дейм. Азыр биз мына насихат, мен мисалы сенби биз же шаардык эмес, же айылдык эмес болуп калдык да, ортодо калган болуп калдык. Анан азыр, конечно, мал төлдөп аткан кез камера коюп кетиптир. Бир киши сарайдын ичин баарын камера кылып коюптур. 1000 кою бар экен байдын. Жаз келип эле кой төлдөө келгенде эле чабан орой канча кой төлдөдү десе 150 кой төлдөдү. 1000 койдон 150 эле кой төлдөдү. Калганы кара. Десе чабан айтат эмиш, камераларды алып ташташ керек, камераларды. Не болуп атат камералар? Кочкорлорго недомно дейт эмиш. Башты айландырма. Эчкилер 2ден 4төн төлдөп көбөйүп атпайбы? Сизе теке камеранын көз килбейт экен деп коет. Бирок мен кыргыз текелер менен сыймыктанам. Мен кыргыз текелерди биз мына Европага экспорт кылып жөнөтүп атабыз. Сөзгө төлөндө Бакыт Буланбердикен эстетип туруп атат. Кайра эле айыл жөнүндө айталычы. Мынакей азыр айылда өзүңдүн туулуп өскөн жериң, бүгүн тууган урук деген көрүп жатат, СМСин жазып жатат. Эфирден дагы сырткары окуп бергенге жетишип атабыз. Анан жалпы ошол айылдагы өмүр, айылдагы жашоо жагабы негизи эле? Насихат минтип койбойсуңбу? Кыска. Айылдагы жашоо Бул ушинтип кыска сүйлөйт Бакыт. Эч көп сүйлөгөн көрбөдүм, бир ажылдап. Айылга жакшы чоңойбой калдым. Каракол деле негизи чекпесең деле шаар да. Шаар болуп көрүнөт, чекпесең деле. Анан ошол жакта чоңоюп калдым, айылга каникул деле барып калдым.
А так негизгиси Караколдо чоңойдум. Ошол жакта өстүм, садикте да ошол жакта болдум, мектепте ошол жакта болдум да. Бирок айылда жашагым келет. Азыр мисалы шаардан айылга кетип жашагым келет да. Азыр именно могу азыркы уракта могу Нурхат-Пурхаттардан алысыраак болуп барып, эс алып, жок дегенде бир ай, 2 ай жашап келгим келет да. Айылың не деген айыл эле? Төрткүл. Төрткүл жакшы, Төрткүл да жакшы айыл абдан. Азыр көбүнчө ороз убагында шаардагылар баягы Нурхат айткандай жайылдык эмес же шаардык эмес болуп калбадыкпы? Ороз убагында көбү кетип калат экен. Ошол убакка отпуск алып, айылга барып эз алып, ошол жакта ата-энесине, же тууган уругуна, бала чакасына жардам берип, анан эми ушул ороз айында барып келейин деген ойлор барбы? Жок, мен ороз айында барбайм го азыр. Айга катты чоготпойм азыр ишине. Действительно катты чоготом. Азыр катты. Көстөйбөсүн. Убакыт жок азыр, чын даже ушунчалык катуу чакканман. Барбершопко алып чач алдырып, азыр шляпа кийип, анан водитель жалдап, сыртта водителим отурат. Анан баягы мыскыл тамаша барып калабыз го, барганда кадимкидей уже Борончо аке менен мындай тең таймалашып, Нурхат балдарга совет берип, Чогултол. Режиссерлор менен кофе ичип, ар жакта камера тартып балдардын горилласын ичип. Короче, чын айга катып бошой атам азыр. Могу азыр силерге келаткан жолдон 2 иш менен сүрөткүчтүм азыр. Азыр чыкканда да бир 4тө күтүп турабыз деген, чыккандан алар менен түшсөм. Анан той күндө той. Орозодо могу халал тойлор өтөт да. Ошо тойлор болуп атат, ошолордон бошой калып атам. Анан бирок убакыт болуп калса, конечно, барыш керек. Айылга не жесин. Атара баягы тарс эткендин баары тамаша. Өзүң азыр эфирден сырткарда айтып калдың. Чындыгында колуң бошоп айткан Нурхат ака ушул жерден билип атабыз азыр. Бүгүн филармонияда бир чоң иш-чара бар, концерт бар. Ошол жерде да өзүң кызмат кылам деп. Кайрымдуулук концерт дейт, Ал эмне деген концерт? Кайрымдуулук. Сурайт экен. Ал күлкү болгон менен бирөөнүн ден соолугуна Жок, пайдасын тийгизип атабыз. Ошон үчүн айтып атам. Ошо сурайт. Алмаз деген режиссер байкебиз бар экен. Мен да жакшы жолуга элекмин, бүгүн жолугам, ошо телефон аркылуу эле сүйлөшкөнбүз. Ошол байкебизге жардам берип, Сыйынбек байке, Борончо эке, чоң атты башты ырчылар барып жардам берип концерт беришет экен. Ошонун концертин алып барам бүгүн филармонияда кечинде. Мына ушул ыйык Рамазан айында бирок соок иштерди жасап калыш керек. Ошондойлорго көбүрөөк басым жасаш керек да. Тойлорду дагы бекер алып баратам азыр. Ооба, кайрымдуулуктун соогу тиет. Көрүшүлөргө айтып коелу, бекер тойлорго чыгып. Насият көптөн бери ушу кайрымдуулук концерттерге соо биш кылып жүрөт. Кудай ал күндөрдү кабыл кылсын. Анан Насият, могуга сен кандай көз караштасың? Мисалы сен ушу жакшы билинбегени менен өзүң аз сүйлөгөнү менен бирок кээ мындай чыгармачылыкка экиге бөлүнөт да. Аз сүйлөгөн адам бирок көп ойлонот. Көп сүйлөгөн адам аз ойлонот. Бул өзү аз сүйлөп бир көп ойлонот. Мисалы бир 3 муун кетип атат азыр. Кыргыздар аралашкан, Европаны туурап жашагандар бар. Арабты туурап жашагандар бар. Биздин аксакалдар биз СССР болуп калдык, орозо кармабайбыз деп орусту туурап жашагандар бар. Анан ошолордун ой пикириң кандай? Ой пикир жакшы эле, ар кимдин өзүнүн жашоосу өзүндө да. Мисалы, биз миллион айтканыбыз менен деле неме да, баягы эшекке килем жапсаң деле эшек да. Могу кыргызды туурап жашаш керек дейм да, могу. Накта биз эми азыр отурабыз, мисалы мен европейский, Европаны туурап. Нурхатты карасаң, мына орустар бул Советтер Союзундагы илгерки эмелерде, баптистерде болуп мындай. Кыргыз, ошого карасаң калпак кийип дагы чындыгында бүгүн ушундай үчөөбүз 3 стилде. 3 стилде. Иши Кудайым мен деп жүрүм анан бир насият жакшы. Анан мына насият эми сен дагы бир концерт койсоңбу деген бир жүрөктө ой болуп атабы? Кандай стиль жасап кетиш керек? Элдин сынынан өтүп кеткенде талкуусуна чыдайсыңбы дегендей. Жок, концерт азыр айтып атпаймынбы? Азыр действительно катуу чыгып атам. Могу уже мыскыл тамашага чыккандан кийин баягы кичине болсо да эл көрүп ушундай атат. Анан баягы анча-мынча тамашаларды сайттарга салып антип мынтип калсаң, ар кандай эмелер жазып атат тиги
кыпкызыл костюммен чыккам да мыскыл тамашага бир эже жазыптыр. Бары менен чыгасың дейм, жок. Анан бары менен чыгасың, анан ошону кийип чыксам бирөө ошо эже жазыптыр, ушу баланын кызыл костюмунан башка костюм көргөн жокмун депчи. Аны эптеп мону сурап келип, муну бар экен деп ойлосун деп эптеп ушуну кийип келдим. Бул караколдон өйдө да өсүп, мындай да өсүп кетип калсың, топсуста тартпай атар, толпур атат, катуу чыгып атат, ошон үчүн толуп атат. Бүт жерден өсүп атам да, мындай бүт. Келди булардын күнү, 20 жыл оңойбу, 20 жыл жүрдү. Эми 10 жылы жөн эле жүрдү деп 10 жыл тамай кудулчулукта жүрдү. Ошол эле убакта 20 жыл деп атпайбы? 20 жыл чындыгында өтө кыйын. Деп атат өзү, деп атпайбы, өзү. Деп атат. Бирок ошол убакта баягы трудовой деген бир нерсе бар да. Трудовойго силердин баягы иштегениңер жазылбаган жаман экен да. Анан эми жакында мына театр ачылат деп атасыңар. Театр ачылып калса ошол жерге баштайттыр. Ошол жылдан баштап иштеп жапай артист деп коет. Бул жапай артисттерде, жапай кудулардачы. Мен оюмча көбүндө эле диплом жок. Потом себеби дегенде, мисалы 5 тапкан деле менин билишимче 5 айры деле ошол тетиги мектепти бүтүп эле баштаган кудулдар да. Мектепти бүтүп эле. Болбосо билбейм, мен Болсунбек бир университетти бүткөн көргөн эмесмин мен. Ал университетти бүткөн кишиге деле окшобойт го негизи мындай. Прямо эле агайларга окшош болбосо, а так студентке окшобойт. Андан бери ким Союз деле мисалы окуган жок. Союз деле окуган жок болуш керек, университетте ал деле жүргөн жок. Андан башкасы деле толтура. Тынар деле мисалы жүргөн жок университетте. Чогуу эле ошол чогуу эле жүрдүк да ошо. Рахман агайдын университетинде жүрдүк, эми аяка бумажка, сумашка, документтин кереги жок болчу. Бизде барганда гастролго, только гастролдо жүрдүк. Ош, мош, баткен, Кыргызстанды ар бир эмесин билем, кычыгын билем да. Ошого чейин кыдырганбыз да. Ошонун баары практика болду эми, баягы ошол агайыбызга, биринчи эң негизгиси ошо агайыбызга бир жакшы рахмат айтам. Ушундай жолго салып койгон. Анан экинчиден менин экинчи устатым Борончу. Анткени мен баягы 5 айры тарап кеткенден Рахман агай баягы кудулдар театр эме тарап биздин группа 5 тапан тарабай жүрбөйбү. Мисалы биз тарабасак деле ушундай жүрө бермекпиз да. Тарап кеткен үчүн ошо 5 айрда мен эле калдым да. Анан Бишкекте жалгыз калып, анан жалгыз эчтеке кыла албайт экенсиң, жалгыз тарап бак болбойт. Анан 5 тапан кошпойт. Мисалы Союз бизде иштечи 5 айры болчу. Аны эмеге алып кеткен. Анан эмне кылам? 5лик кошпойт, тем более. Анан 5 абышка 5 кемпирге жарабайм мен вообще. Жаш тура келбейт. Жаш тура келбейт. Анан койду, анан Бишкекте баягы ырчылар кафеде ырдап баштабады жана. Бекчоро, Азиз Жетигенов, Ильяс Абдыразаковтар мисалы кафеде баштаган, ошентип мен дагы бир кафеде иштеп баштадым, ырдап. Музыкант. Ырдап, музыка коюп берип, элдерди бийлетип, ай зажигаем, качаем деп ошентип баштаган. Кафеге кирип кеткем негизи. Кафеде ырдап, орусчаларды ырдап, элдерди бийлетип, баягы ошентип кеткем. Анан ошентип жүрүп эле Борончу экеге жолугуп калдым. Борончу экенин бир концертин алып бардым. Анан Борончу экенин бир Шоро деген ыр бар эле, ошого кудуларга ырдап пародия кылып ыр жазгам. Ал кудул Рахман Абдылда, Жаныбек Шорпо Жамбылга ырларын бүгүн ырдайын, ушундай агама деп ушундай жазылган. Ошондон кийин анан сен даяр артист турбайсың, эмне кылып жүрөсүң кафеде деп анан Борончу эке чакырып, ошондон бери жанына алып жүрөт. Ошондон бери канча Борончу эке менен бир 6-7 жыл болуп кетти окшойт жанында жүргөнүмө. Чоң. Анан ошол Борончу эке экинчи устатым мен. Баягы устат атаңдай эле болуп калат экен, Борончу эке атамдай эле болуп калган. Анан ал үстүнө туулган күнүбүз да бир Борончу эке экөөбүздүкү. Борончу экеники 24, меники 25. Чогуу белгилеп койсуңар. Чогуу белгилеп коебуз. Биргелешип отуруп. Баягы устаттан шакирт өтөт дейт. Эми баягы келечекти алдыга карай кенен койсоң, ошол сен дагы ошол Борончу агайдай болуп бир өзүң дагы бир таланттуу уул кыздарды тарбиялап өстүрөт деген терең ишеничтебиз. Эми кесиптеш келиңиз эми. Биз бүгүнкү конокко эркин микрофон берелик. Өзүңдүн бир насаят, биздин дагы убакыт деген учкан куш, убакыт келип жетти. Насаят сага ийгилик каалайбыз. Устаттарыңды сыйлап атасың, жаңы сатирларды жарат, жаңы сатирларды чыгар, жаз. Эркин микрофон, бир-эки сөз калуу тилек.
Силерге да рахмат. Ушундай баягы телеге көп чыгып турсак, Кудайым буйрса, биз дагы эрүүгө алып, жаңы программалар иштеп, анан эң негизгиси кыргыз элиге тынччылык болсун. Орозо болгондор болсо, орозолор кабыл болсун. Орозо эместер болсо, кармаганга Кудай насип этсин. Үй бүлөлүү тынчтык, бакыт, эң бактылуулук ошол. Башкасы табылат, Кудайым буйрса. Анан арзанчылык эң негизгиси. Тынчтык, башкасы табылат. Анан эмкиде эфирден жолукканча, Нуке концерттен жолукканча. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мынакей 2 саат бою Пирамида телеканалында таңкы тамаша берүүсүн көрүп жатасыздар. Биринчи саатыбызда музыкалык саат кылып сиздерге таланттуу бир кыргыздын жигити Адилет Кылычтын ырларын агуу болдуңуздар. Ал эми экинчи саатыбызда биздин куудул кыргыз сахнасынын өзүн салым кошуп келе жаткан Насият деген куудул жигитибиз болду. Эми бардыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Биздин WhatsApp номерине өзүңүздөрдүн билдирүүңүздөрдү калтырып, жалпы ушул кыргыз элине тынчтык тилеп, ушу биздин келген конокторго бир өзүңүздөрдүн жакшы кеп кеңешиңиздерди, жакшы каалоо тилектериңиздерди айтып жатасыздар. Бардыңыздарга мына ошо Пирамида телеканалынын атынан сиздерге дагы бир терең ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эфир аркылуу көрүшкөнчө бар болуңуздар. Дайыма үйүңүздөрдө жакшы тамашалар болуп турсун. Ата-эненин күлкүсү, баланын күлкүсү, бир туугандын күлкүсү, мекенибизде тынччылык болсун. Бүгүнкү дем алыш күнүңүздөр көңүлдүү өтсүн. Пирамида телеканалы өз берүүсүн алдыны көздөй улантат. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин кийинки саатыбызда жалпы бөбөктөр үчүн балапан шоу берүүсү бар. Андыктан жалпы биздин бүгүн кичинекей бөбөктөрдү экранга жакыныраак чакыралык. Ал эми кайрадан эфирден көрүшкөнчө аман болуңуздар. Бүгүн менин кесиптешим Нурхат Докдурбеков жана мен Бакыт Өмүрзаков болдум. Кайрадан көгүлтүр экрандан көрүшкөнчө аман болуп, сак саламат болуңуздар.